Туугандар, эсиңиздерде болсо, ушул үйдү кечээ күнү киргизген болчук, 550 000 рубль деп, газ, свет, суу, бүт бардык шарты менен. Мына, бисмилла деп баштай бериңиз, акам. Бисмиллахиррахманиррахим. Ак жолтой үйлөрдөн болсун, а. Мына ушу оң сол жагыбызда кухнябыз. Кухнябыздын газдары иштейт экен. Өзүм жагып көрдүм, иштетип. Бул да иштейт экен. Бул хозяйкадан калган холодильник экен. Буну да көрдүк, иштейт экен. Бул үй бизге жакты, биз алдык. Кудай буюрса, куттуу үйлөрдөн болсун. Сага дагы рахмат, сен аркылуу биз үйлүү болуп калдык. Ишиң илгери Шарты болсун. менен. Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Кечээ күнү ушул үйдү киргизген болчук, 550 000 рубль деп, газ, свет, суу, бүт бардык шарты менен. Мына, бүгүнкү күндө кардарлар келип алып отурган учуру, насип деп коет. Туугандар, аябай көпчүлүгүңүздөр чалдыңыздар. Болгону өзү 550 000 деп койгон болчук. Көпчүлүгүңүздөр чалып: «Нурсултан, 600 000 беребиз, 650 000 беребиз, мына акчаны азыр сага которуп коебуз», — дегендер да болуп атты. Туугандар, биз эч качан акчаны вперед албайбыз. Качан гана келип үйдү көрөсүз, ошондо анан сделка болот. Өзүңүз келип көрүңүз, көзүңүз менен көрүшүңүз керек. Үйдү жакса аласыз, жакпаса албай кайра кете бересиздер. Туугандар, видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчыйтып классты басабыз. Жүрүңүздөр, анда эмесе кардар менен таанышалы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Акам, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Менин атым Сүйүнали. Ош областынын Араван районунан, Жданов айылынан болом. Кайсы айылдан? Жданов айылынан болом. Жданов. Эски Жданов. Бул келинчегим болот. Биз ушуну түндө көрүп, ютубуңан, ютуб каналын тез тез көрүп турчу элем. Мына, Алла насип этип, ушул үйдү жагып, түнү келгенмин. Канча звонок кылдык сага, ушул жерде келип күттүк, мына, Алла насип эткен экен. Мына, үйдүн документтерин тапшырдың. Мына, документтерди бир сыйра көргөзүп өтөлү биздин көрүүчүлөргө. Мына, туугандар, көрүңүздөр, үйдүн документи отдельный, жердики. Үйдүн документи мына, бул договор. Мына, жердин документи отдельный, акам. Ооба. Жер болсо 21 сотук, то есть жер болсо 51 сотук. 51 сотук. Үйүңүз? 80 квадрат. 80 квадратный метр. Страх, туугандар, эң негизгиси, үйүңүз застрахован экен, а, страховкасы дагы бар экен. Ооба. Бизди негизи көптөн бери күзөтүп жүрөсүзбү? Ооба, көп болду күзөтүп жүргөнгө. Өзүм да таксовать этчү элем, бияка көп келчү элем. Эле көрүп, кызыгып жүрдүм эле. Мына, Алла насип эттир. Ушу үй бизге. Өзүңүз, демек, такси кыласыз? Ооба, а өзүм таксовать кылам. этесиз Москвада? Москвада таксиде иштейбиз. Бул Ушу буюрса, пландар кандай бул жакта? Ушул жерге келип, бир айылдагыдай кылып жашап, мал кой кылсакпы деген ниет бар. Биз катары Тирилик, мал ооба, биз мал катары. тирикчилик. Мал, кой, тирилик. Бала чака Үй менен. жактыбы негизи Үй өзүңүзгө? жакты, газ бар, свет бар экен. Баардыгы жайында экен. Менин оюмдагы эле үй экен. Рахмат ошого. Алла ыраазы болсун. Аллахым дагы бир жолу кут кылган болсун. Рахмат. Ниеттериңизге жеткирген болсун. Бул жак жеңешка экен, а? Мхм. Жеңешка, сизге дагы бир ооз сөз, сүйлөй кетиңиз. Мына, микрофонду могул жака тагып коелу, сүйлөй бериңиз. Аты жөнүңүз, жеңе? Менин аты жөнүм Өлмаскан. Биз ушул Нурсултандын ютуб каналынан үйлөрдү көрүп жүрөт элек. Ушул үй насип кылган экен, кечинде келип, азыр алып отурабыз. Негизи көптөн бери күзөтөсүзбү биздерди? Көптөн бери күзөтүп, ютуб каналыңардан көрөбүз. Биз дагы ушактан үй алайлык деп. Жактыбы үйүңүздөр? Үйүбүз жакты, жакшы экен, условиялары бүтүн жакшы. Насип кылган болсун, а. Акам, атыңыз? Сүйүнали. Сүйүнали ака, биздин көрүүчүлөргө бир сыйра үйдү көргөзүп чыгалы, а. Майли. Кана, жеңе, жүрүңүздөр. Мына, ушундай болгон үй экен, туугандар, көрдүңүздөр. Биздин алдыңкы видеолордо көрүп кетсеңиздер болот, толук обзор кылып көргөзгөнбүз. Үй болсо газ, свет, суу, бүт бардык шарты менен. Үйдүн сырткы көрүнүшү ушундай. Кана, жүрүңүздөр, бисмилла деп баштай бериңиз, акам. Бисмиллахиррахманиррахим. Ак жолтой үйлөрдөн болсун, а. Мына, ушу оң жагынан баштайлы анда. Көрсөтө Оң бериңиз. жагыбызда мына летний верандабыз бар и сол жагыбызда да куду ушундай летний веранда бар экен. Мына, ушул дальше үйгө кирсек, сол жагыбызда кухнябыз. Кухнябыздын газдары иштейт экен. Өзүм жагып көрдүм, иштетип. Бул да иштейт экен. Бул хозяйкадан калган холодильник экен. Буну да көрдүк, иштейт экен. Андан биякта комнатаны мен келип эле айттым. Бул жерде өзүбүзгө бир спальный кылсак, кухняга жакын деп, бала чакага. Бияктагы комнаталарды деп уже бөлдүм. Мына комнатаны тоже чоң экен, балдарга ылайык. Биякта чоң залыбыз бар экен. Мейманканабыз болсо деп бөлүп кеттик. Андан бияка чыкканыбызда мал кармаганга удобствосу да бар экен. Бул кички комната экен, бул обычный. Биякта кладовка. Буну будущийге санузел кылабыз деп чечтим. Ушундай удобствосу менен санузел болсо болот экен. Бул жагыбыз мына мал, кой кармай турган жерлерибиз болот экен. Кичине бир уборка кылсак, жерге мал, кой, тоок кармасак. Биягыбызда да мал, кой кармаганга коробуз бар экен. Буну кичине уборка кылабыз. Бул, кудай буюрса, бияка кой кармасак, бияка кички торпокторду кармаганга место бар экен. Бунун артында дагы сарай бар. Экинчи сарайыбыз бар экен. Ушул. Демек, бул жагыңыз сарай экен. Бул дагы сарай. Бул жерде ошо мал, кой кармаганга удобство болгон жер экен. Үйдөн прямо киргенге кааласаң, мына эшик турат, чоң ворота. Сырттан киргенге да болот экен. Ушул жакты бизге. Бул үй бизге жакты, биз алдык, кудай буюрса. Куттуу үйлөрдөн болсун. Сага дагы рахмат, сен аркылуу биз үйлүү болуп калдык. Ишиң илгери болсун. Ошол. Алла ыраазычылыгы үчүн ушундай элдин кызматын кыла бер. Алла таалам сага күч кубат берсин, ойлогон ой максаттарыңа жете бер. Рахмат сага да чоң. Жүрүңүздөр, ключтү үй ээсине тапшыралы. Мына, акам, бул үйдүн ключү, бул сарайдын, банянын ключү. Кармаңыз үйүңүздү. Алла таалам кут кылган болсун. Дагы бир жолу, үйүңүз кут болгон болсун, Алла таалам ниетиңизге жеткирген болсун. Бизди көрүп аткан биздин мекендештерге, өзбекстандык, тажикстандык, кыргызстандык ака укаларыбызга кандай себеттериңизди берип кетет элеңиз? Мен эми ушу немеден пайдаланып, эми өзбек, тажик, кыргыз дебейли, мусулман дейли калкыбызга: келиңиздер, мына үйдү алдык. Өзү көзүм менен көрүп, түндөсү келгенмин, айтып атпаймынбы, өз көзүм менен көрүп, үйдү жактырып алып атам. Келип ушул жерлерден үй алып, мал, кой кылып, тирилик кылганыңарга. Демек, Нурсултанга ишенсе болот экен, акам? Нурсултанга обязательно. Ишенсе болот. Нурсултанга ишенсе болот экен. Нурсултан, Алла ыраазы болсун дагы бир жолу, бала чакаң менен тынч болгун. Жеңем дагы бир ооз сүйлөй кетсин, жеңе. Ушул Нурсултанга ишенсе болот. Ютуб каналын көптөн бери көрүп, мына өз көзүбүз менен келип, көрүп алып отурабыз. Сага да чоң рахмат, ишиң илгери болсун. Рахмат, жеңе. Анан, туугандар, күн сайын биздин Ютуб каналда сатыла турган үйлөр чыгып турат. Ошол жерлерден көрсөңүздөр болот. Баасыны, бүт баардыгын айта кетебиз. Көрүп, жакса, Нурсултан, ушул үй жакты мага, барып көрөм деп келип көрсөңүздөр болот, туугандар. Анан баса белгилеп кете турган нерсе: көпчүлүгүңүздөр чалып, «Нурсултан, залог таштайлы же болбосо акчасын вперед берели» деп атасыздар. Биз ага макул болбойбуз. Эч кандай вперед акча алынбайт, туугандар. Качан гана өзүңүз келип, үйдү көрүп, жактырсаңыз, ошондо гана акчаны бересиз. Ага чейин акча алынбайт. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.